Саясатчы Бактыбек Калмаматов абактан бошотулду. Камактагы саясатчы Бактыбек Калмаматов соттун чечими менен бошотулду. Бул тууралуу Азаттык партиясынын лидери Исмаил Исаков Маралга кабарлады. Бүгүн 20 январда Бишкек шаардык сотунун коллегиясы Калмаматовдун башкаруу чарасын өзгөртүп, аны үй камагына чыгарды. Бишкектеги 1-май райондук сотунда 11 январда камактагы саясатчы Бактыбек Калмаматовдун кармалышынын мыйзамдуулугу боюнча жактоочуларынын арызы каралып, аны бошотуу өтүнүчү канааттандырылган эмес. Бактыбек Калмаматов 22 декабрда түнкүсүн Манас аэропортунан кармалган. Ага расалык, этностук, улуттук, диний же аймактар аралык кастыкты козутуу беренеси менен айып тагылган. Саясатчынын тарапташтары коюлган айыпты четке кагып, саясий куугунтук катары сыпаттап келишет. Булак Марал ФМ чекетке. БШК депутат Орозайым Нарматованын мандатын жокко чыгарды. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку кеңештин депутаты Орозайым Нарматованы каттоону жокко чыгарды. Бул тууралуу чечим бүгүн 20 январда аталган комиссиянын жыйынында кабыл алынды. Бул токтомго БШКнын 10 мүчөсү макул деп добуш берди. Буга Нарматова жогорку билими тууралуу дипломду мыйзамсыз алганы жөнүндө УКМК менен Билим берүү жана Илим министрлигинин маалыматы себеп болду. Жогорку кеңештин депутаты Орозайым Нарматованы Жалал Абад мамлекеттик университетине мыйзамсыз кабыл алуу фактысы боюнча аталган окуу жайдын жооптуу кызматкерлерине УКМК тарабынан кылмыш иши козголгон. Булак Супер чекеткейжи. Жапаров УКМКга бардык мамлекеттик кызматкерлердин дипломун текшерүүнү тапшырды. Президент Садыр Жапаров УКМКга бардык деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлердин жогорку билими тууралуу дипломун жана кош жарандуулук боюнча масштабтуу текшерүү жүргүзүүнү тапшырды. Бул туурасында УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Атайын кызмат акыркы жылдары жасалма дипломдор менен мамлекеттик кызматка өтүү фактылары көбөйгөнү байкалганын белгилейт. Буга байланыштуу текшерүү 24 январда башталып, 3 айга созулат. Анын алкагында бардык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин өздүк иштери жана билими тууралуу диплом, күбөлүк сертификаттары текшерилет. Мындай фактылар коомдо талкууга айланып, мамлекеттик башкаруунун бүткүл системасын дискредитациялап, көп учурда ведомстволордун да жалпы мамлекеттик аппараттын да ишин терс жагынан көрсөтүп коюуда. Муну эске алып, УКМК жасалма документтери бар бардык кызматкерлерди, депутаттарды ээлеген ордун өз ыктыяры менен бошотууга чакырат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле билимин ырастоочу документ жасалмаланганы аныкталса, кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылаары эскертилди. УКМК текшерүүнүн жыйынтыгы тууралуу коомчулукка маалымат берүүнү убадалады. Булак Спутник чекеткейжи. Ойчул ойлонгуча тобокелчил тоо ашыптыр. Камчыкенин эрдигине суктангандар көбөйдү. Башкы прокурор Курманкул Зулушев депутат Адахан Мадумаровду 5-6 жолу суракка чакыртып, айласы кеткени байкалууда. Ары же бери эмес, ыргылжыңдык байкалып. Эгерде бул ишти УКМК төрагасы Камчы Бекташиев колго алганда, 1-2 сурактан кийин эле камап салмак экен. Бул боюнча кыракы саясатчылар арасында ушундай кеп кызыды. Зулушев өзүн сактап, арканды алыс ыргытып атып, убакыттан уттуруп койду. Ал эми Ташиев кылмышка шектелген депутаттарды мыйзамга жараша сүйрөтүп келип эле каматып салганы эсибизде. Ойчул ойлонгуча тобокелчил тоо ашыптыр дегендей, Камчыкенин эрдигине суктангандар көбөйүп атыптыр. Бекеринен жарым паша аталбаса керек. Баса УКМКнын түрмөсүнөн чыгып кеткендер соттордун чечимдери аркылуу бошогондор дейт. Булак Арыва чекеткей. Мадумаров иши Өмүрбек Текебаев. Эгер адилеттүүлүк болсо, Нурлан Сулаймановго да кылмыш иши ачылышы керек. Саясатчы Өмүрбек Текебаев ЖК депутаты Адахан Мадумаровдун суракка чакырылышынын канчалык деңгээлде мыйзамдуулугу тууралуу пикирин видео кайрылуу аркылуу билдирди. Анын айтымында 2009-жылы кол коюлган протокол азыркы мыйзам боюнча каралбайт. Башкача айтканда, 10 жыл мурун болгон кылмыш иши боюнча тергөө жүргүзүлбөйт. Мадумаровдун 10 жыл мурда болгон окуя менен кылмыш жоопкерчилигине тартуу мыйзамсыз. Мен бул аракеттерди саясий куугунтуктоонун түрү катары баалайм. Протокол боюнча документтер кийин иштелип чыгып, ага ошол кездеги транспорт министри Нурлан Сулайманов Ош шаарында болуп өткөн эки тараптын жолугушуусунда кол койгон. Адилеттүүлүк үчүн өкмөт аралык келишимге кол койгон Сулаймановго да кылмыш иши козголушу керек деп билдирди Текебаев. Булак Медиа центр чекеткейжи. 2009-жылы Тажик-Кыргыз чек арасы боюнча ошол кездеги коопсуздук кеңешинин катчысы Мадумаров кол койгон протокол боюнча бир нече
жылдан бері сөз көтеріліп келе жатады. Ушул окуя боюнча мен өзүмдүн оюмду билдирип коюшум керек деп эсептейм. Мен өзүм ал протоколдун мааниси менен макул эмесмин. Бирок бул башка маселе. Бүгүн Мадумаровго каршы козголгон иш мыйзамдуубу же мыйзамсызбы? Мадумаровго каршы жасалып жаткан аракеттер саясий куугунтуктообу же андай эмеспи деген суроолорго жооп берем. Аталган протокол 2009 жылдын жазында кол коюлган. 13 жыл өттү. Кылмыш мыйзамдарынын өзүнүн принциптери бар. Мөөнөтү өткөн окуяларга кылмыш иши козголбойт. Ал бүгүнкү бийлик өзү иштеп чыккан кылмыш кодексинде, кылмыш процессуалдык кодексинде да жазылган. Бул мыйзамдарга Садыр Жапаров жакын деле кол коюп, бул мыйзамдар күчүнө кирди. Мына ошол президент Садыр Жапаров кол койгон кылмыш кодексинин 58 статьясы. 10 жыл өтүп кеткен окуяларга иш козголушу мүмкүн эмес. Козголуп калган иштер болсо, мөөнөт өтөрү менен автоматтык түрдө жабылыш керек деп турат. Тагы эле ошол принцип жаңы кылмыш процессуалдык кодекстин 27 статьясында жазылып турат. 10 жыл мурунку окуяларга иш козголушу мүмкүн эмес. Туура. Мөөнөтү бүтпөгөн иштер дагы бар. Бирок биз айтып жаткан окуялар андай категорияга кирбейт. Ошентип Мадумаров кылмыш жообуна тартылат деп 13 жыл мурунку окуяларга байлаган бул мыйзамсыз. Абсолютту мыйзамсыз. Бирок бул аракет бүгүн эле болгон жок. Бир нече жылдан бери президент Сооронбай Жээнбековдун убагынан бери болуп келе жатат. Мен бул аракеттерди саясий куугунтуктоонун түрү катары баалайм. Далилдей да алам. Далил. Президент Сооронбай Жээнбековдун убагында ушул протокол маселеси көтөрүлүп, кылмыш иши козголгон. Протокол бул ниет. Андан кийин документтер иштелип чыгып, өкмөттөр кол коет. Чын эле 2009 жылдын декабрында Кыргыз өкмөтү менен Тажик өкмөтү биз айткан участок 275 метр боюнча Ош шаарында кол коюшат. Кыргыз тараптан өкмөттүн атынан ошол кездеги транспорт министри Нурлан Сулайманов кол койгон. Парламентке келип түшкөн. Бирок апрель революциясы болуп кетип, ал мыйзам долбоору жаңы парламенттен өтпөй калган. Эгер адилеттүү болобуз десек, эгер мыйзам боюнча иш кылабыз десек, Сооронбай Жээнбековдун бийлиги Мадумаровго гана эмес, Нурлан Сулаймановго дагы иш козгош керек эле. Бирок андай болгон жок. Нурлан Сулайманов президенттик шайлоодо Сооронбай Жээнбековду колдоп чыкты. Мадумаров ага каршы чыкты.
Мадумаровқа иш қозғалыш керек деді. Нурлан Сулайманов жөнінде ешнәрсе айтылған жоқ. Тескерісінше бийлик Нурлан Сулаймановты Кыргызстан партиясына кіріп 20 жылқы шайлауға аттандырды. Азыр жаңы президенттің уағында, Садыр Жапаровтың уағында бұл мәселе даң көтерілді. Мадумаровқа иш қозғалыш керек дейді. Ал эми өкмөт аралык келишимге кол койгон Нурлан Сулаймановқа иш козголбойт. Тескерисинче ал Жапаровдун кеңешчиси болуп дайындалды. Анын уулу Ташиевдин партиясы деп жүргөн Ата журт Кыргызстан партиясынан былтыркы октябрдагы шайлоолорго аттанды. Бир окуя. Ар кандай деңгээлдеги документтер. Бирок иш Мадумаровқа козголот. Айышты кылып, жогорку кеңешке чейин алып келип киргизген адамдарга иш козголбойт. Ушунун өзү бир эл окуя боюнча эки башка адамга эки башка мамиле экендиги. Бул тандалма процесс экендигин далилдеп турат. Бул Мадумаровқа каршы козголуп жаткан иш саясий мотиви, саясий ниети бар экендигин көргөзөт.